Фондто андан тышкары баягы мезведимстве комиссия түзүлөт. Бир эле фонддун кызматкерлери эмес, баягы ар кандай министерстволор, профилдүү министерстволор ал комиссияга катышат. Ошол комиссия баягы оценщиктин результатын карап, анан фондко сунуш киргизет. Ушул баа менен старттык баа кылып саттыкка койсоңор болот дегенчи. Ошол мезведимстве комиссиянын фондун негизинде фондко сунушту баягы аукцион объявлять эткенде 8-9 жолу коюлгандан кийин октябрдын баштарында ошо аукцион болуп сатылган. Эми бүгүнкү күндө баягы айтып кетчү нерсе аякта баары мыйзам чегинде болгон да.